Алатоо программасы өлкөнүн эгемендүүлүгүнүн 25 жылдыгына карата атайын материалдарды көрсөтүүсүн улантат. Биздин бүгүнкү каарманыбыз Кыргызстан менен жашы тең Калмира Рыскулова. Келечектеги дипломат өзүнүн 25 жашында мекени тууралуу эл аралык деңгээлде 3 эмгегин жазып жетишкен. Келечегинен көптү үмүттөндүргөн жаш каарманыбыз тууралуу кабарчыбыз Айжан Омолдошованын сюжетинде. Эгемендик жылдарында төрөлүп ой өлкөн менен өсүп келен тең тайлар. Комузда кол ойнотуп өз мамлекети менен жашташ экенин айтып ырдап жаткан Калмира Рыскулова жакында эле Сонкөл жайлоосунда өткөн Тайлак Баатырдын 220 жылдык мааракесинде сулуулар сынагынын гран-прини багындырды. Бул ырдын сөзүн Сонкөл периси атайын дал ушул сынакка катышуу үчүн өзү жазган. Чет өлкөдө жолун улап билимдин илим боздон чоң жолуна түшкөнүм. Ырга кошуп даңазалагандай эле Калмира эл аралык мамиле боюнча Кыргызстандан жогорку окуу жайды артыкчылык менен аяктап, учурда Түркиядан магистрдык баскычты аяктады. Эми Европа өлкөлөрүнөн докторлукту жактап, билим алуусун улантам деп турат. Мен ишенгем гран-прин аларыма. Программаны 3 күн мурун эле алдык, бирок ошого карап уктабай даярдандык. Финансылык жактан дагы, анан кийин моралдык жактан дагы колдоп турган ата энеме, эжеме, байкелериме, бир туугандарыма баардыгына чоң ыраазычылыгымды билдирем. 25 жаштагы Калмира 5 тилде эркин сүйлөйт. Сулуулар сынагында дагы ажардын монологун 5 тилде айтып чыкканы менен атаандаштарынан өзгөчөлөндү. I have not seen before. My mommy, my mommy, get up please, help me. Save me from this hell, mom. Mommy. Учурда өз мекенинде эс алууда жүргөн каарманыбыз билим алуу менен катар эле ыр жазып, комуз чертип, ошондой эле скрипка ойноону дагы айкалыштырып келет. Анткени чарчаганда жана өз үйүнөн алыста жүрүп сагынычы күчөгөндө дал ушул скрипка жардамга келет. Сезимтал мындай кишини ойлондурган бир аспап катары көрөм скрипканы. Бардык үй бүлө мүчөлөрү комузда ойношот, ырдашат. Мен болсо скрипкага жан тартып, скрипка үйрөнгүм келген болчу. Жеңишти багындырган Сонкөл периси Германияда өтүүчү эл аралык көргөзмөгө жолдом алды. Октябрь айына пландалып жаткан иш-чарада Калмира чет элдиктерге өз өнөрлөрү менен бирге эле кыргыздын улуттук кийимдерин дагы даңазалап келет. Кыргызстандын али жаш экенин айткан Калмира Рыскулова өлкөнү өнүктүрүү өзүнө окшогон жаштардын милдети деп билет. Кыргызстан болсо 25 жыл бул аз эле убакыт. Өнүгүш үчүн ушул 25 жылдын ичинде көп өлкөлөргө өлкөлөр менен дипломатиялык байланыштарды куруп жетишти. Америка, Россия, Кытай сыяктуу улуу державалар менен мамилени келиштирди. Билимин өнүккөн өлкөлөрдөн улантып жаткан Калмира Рыскулова топтогон тажрыйбасы менен келечекте Кыргызстандын өнүгүүсүнө салым кошом деген тилекте. Айжан Омолдошова, Айнас Кадырова, Бактурсун Дүйшөнбеков, Коомдук, Биринчи канал.